Саламатсыздарбы, эфирде Арча Медиа, бүгүн алып баруучу мен Касиет Мамырбай. Жана бүгүнкү биздин конок Бурул Усманали, саясаттануучу. Жана бүгүнкү сүйлөшө турган темабыз бул негизи эле Орусия менен Украинанын ортосунда болгон согуш жана ошол согуштун кесепетинен жабыркаган деп айтсак болобу же башкача санкцияга учураган өлкө катары кандай мисалы азыр кесепеттерге дуушар болуп атабыз, ошо теманы талкуулайбыз. Бирок эң алгачкы суроо сизге бурулайын. Азыр Орусия менен Украинанын согушунун ортосунда негизи кайсыл этапка жетти? Эмне болуп атат? Саламатсыңар, арбаңыздар. Мен өтө карап туруп атам күн сайын кандай болуп атканын, Украинанын каналдарын, дүйнөлүк BBC жана башка. Анан Кыргызстан бул Украина орус согушунда биз дагы биздин да тагдырыбыз чечилип атат. Анткени Кыргызстан Орусиянын союзниктери же тарапташтары болуп кетип атат. Анткени биз нейтралдуу деп өзүбүздү жарыяладык оондо. Бирок кылган иштерибиз жана расмий түрдө Гаага соту менен сотуна издөөгө жарыяланган өлкө менен алакатты түзмө-түз ачык эле жүргүзүп атабыз. Мисалы 9 майда барып келишти. Андан сырткары бардык башка орус менен болгон алакаларда эч нерсе болбогонго эле биздин Кыргызстандын жетекчилиги катышып атат. Жанагы ОДКБ-нын алкагында деп атат, ар түрдүү башка эмелерде шылтоолор менен биздин өлкө ушуга катышып калып атат да, ошон менен нейтралдуулугу шек жаратып атат. Анда мен үндөбөйт болчумун, эгерде мисалы байкалбай калсачы, мен дагы өзүмдүн өлкөмө күйөм кандай учурда болсо дагычы, биз нейтралдуу кайсыл учур болсо дагы. Анан кечээ мен ошо пабликтерин угуп отурсам, Гордон менен ким сүйлөшүп атат, ким жанагы Макс Швейгер беле, ошол экөө түзмө-түз түрдө айтып атат. А жок, Макс казак өкүлү Арман Шураев менен активист Гордон экөө интервью жасады жакында. Ошол жерде Гордон айтты: Путинге кимдер келип аткандыгын мен точно ар бирин карап турам, биз украиналыктар муну өтө катуу карап атабыз, деди да. Анын ичинде мына биздин 5 өлкө кошумча Армения өлкөсү, Грузия дагы катышып атыптыр. Анан бизге бунун зыяны кандай? Биринчиден, биздин кадыр баркыбыз. Биздин кадыр баркыбыз өтө жогорку баага, акчага сатып алгыс чоң нерсе. Имидж, репутация. Экинчиден, экономикалык залакасы өтө күчтүү. Мына санкцияны бизге дагы кыйыр түрдө киргизсе, жанагы Европадан келип аткан жакшы сапаттагы товарлар бизге дагы келбей, өтө чоң биз дагы изоляцияга учурайбыз. Анткени азыр биз аркылуу өтүп атат деп айтып атышат да товарлар Орусияга. Анан дагы карасам, 5 өлкө курал жарак берүүгө катышыптыр да, Украинага курал жаракты башка өлкөлөр аркылуу Орусияга өткөргөнгө. Ошолордун арасында бирок Кыргызстан жок экен да, ошого мен абдан кызыгыптым эле, өтө катуу карап турам да. Анан кийин Казакстанды айтты, бирок Кыргызстанды айткан жок да. Ошого мен абдан сүйүндүм, жок дегенде курал жарактан катышпай тура эле жок дегенде. Ал эми башка товарларды өткөрүп атсак дагы, биздин беделибиз жана экономикалык кесепетке учураган атабыз. Анан эң маанилүү нерсе бул ошол цивилизованный өлкөлөрдүн, Украинанын эс тутумунда биз агрессордун тарапташы катары өтө жаман атка конгон болуп атабыз. Мен ошон үчүн биздин кадыр барк үчүн өтө чоң эме болуп турам, кабатыр болуп. Негизи эле биз баарыбыз эле айтып келебиз, азыр согуш баштаган өлкөнүн тарабында болгон туура эмес депчи. Бирок башка жагынан суроо берсем, биз Орусиянын тарабында болбогонго мүмкүнчүлүгүбүз барбы? Кайсыл жерден биздин негизи мындай болевой точка деп коет го? Ооба, мен дагы объективдүү ойлонуп чыктым. Эмне үчүн биз жана башка борбор азиялар болбой эле
айла жок, ошол тартылып атабыз депчи. Анан угуп отурсам биз экономикалык жактан өтө көп зависит эткенбиз. Биз тургай Казакстан канча ири өлкө. Алар дагы буту колу байланган экен экономикалык жактан, соода жактан, саясий жактан. Анан мен ойлойм, мисалы биз дагы Казакстан сыяктуу саясий жактан, информациялык жактан, экономикалык жактан биз Орусиянын колониясы, де-факто колониясы болуп келе атабыз 32 жылдан бери. Бирок ошол мындай чаташкан түйүндөрдү биз азырга чейин чече албай, айласыздан көз каранды болуп, ошолордун айтканынан чыга албай жаткансыйбыз да. Бирок ошондой учурда дагы нейтралдуу деп жарыяладыбы? Нейтралдуу деген позицияны тутунуп, ошол менен көп жакындашпай турса болот эле. Анткени биздин дагы өзүбүздүн страдать этип атабыз, бизге дагы залакасы тийбесин деп мындай сыласыпай ортодо турса жок дегенде. А желательно моралдык жактан оондун, мен көп ойлондум да, оон кандай десе биз ошондой дейбиз деп туруп алса болот эле да. Мындай жана концерттери келгенде булардын жанагы расисттик мени колдогондор концерттерине келип атпайбы бул жака? Ошол концерттерди ушундай оондун шылтоосу менен келтиртпей койсо болот эле. Бирок аларга орун берип атат, а Украина сыяктуу Украина тарапка орун бербей атат. Ушул былтыр деле болгон орусчул митингдерге орун берди 2 апрелде эрте менен. Түштөн кийин украиначылардын баарын камады. Бул кайсыл жагы? Анан дагы бир нерсе айтам. Орус элчилиги, Орусиянын Кыргызстандагы каналы. Орус элчилиги, орус тили, орустун медиа каналдары, орустардын жана церковьтары, ошол метрополит. Ушулар жана кошумча дагы кайсы нерселери жана 9 май, 23 февраль ушул нерселер колониянын өтө күчтүү бөлүктөрү да. 9 май өтө катуу символ жактан колдонушат мына Кремлдик күчтөр. Ушул нерселер бизди колонияга кайрадан сүйрөп, бизди өзүбүздүн эгемендүү тарыхыбызды, эгемендүү нерсебизди курганга тоскоолдук кылып, азыркы учурда мына согуш болуп аткан. Бизди кайрадан ошо эски нерсеге бизди кайрадан байлап кой бергиси келбей атат. Бирок көп жарандык коомдор ойгонду. Кыргыздын дагы көп адамдары кадимкидей өзүнүн чыныгы тарыхына, өзүнүн нукура, мисалы тарыхы, майрамдары, алфавити жана Георгиевский лентасын кыргызча кылабыз. Ушундай катуу мага жагып атат да, ушундай слой катмар пайда болду. Бирок али айтыш оңой эрте Орусиянын ченгелинен чыгып атабыз деп. Ошол ченгелдерин кармап турат азыр бизди. Бирок акырындап акырындап биз мына Украина жактан жылыш болсо, ушу партнерлору менен жылыш болсо, бизге дагы жылыш болот. Ошол жактан келген шамал бизге өтө катуу пайда болот да, жакшы болсо Украина жеңсе. Негизи эле деколонизация деп коет эмеспи, ошол баштап атат, бирок аябай эле мындай акырын жүрүп атат да. Мисалы биз кыргыз тилге өтөлү дегенбиз, бирок кыргыз тилге толугу менен өтө элекпиз, дагы эле расмий түрдө орус тили калып атат да. Бул дагы кичине мындай кандай десем, бизди тарыхыбызды жандандырганга, негизи эс тутумубузга кайра келгенге кичине мындай оорураак бир тоскоолдуктарды жаратып атат. Мен силерден азыр сурап койсом болбойт окшойт. Мисалы баарыбыз эле күбө болдук, Пригожин ЧВК Вагнердин башчысы бир Москвага барам деп, анан орто жерден барбай калдым деп калды. Ошол ситуацияны кичине чечмелеп бересизби? Негизи эмне болду, эмне себептен кайра артка кайтты, бул эмне деген кадам болчу? Бул өтө интригалуу, өтө адамды кызыктырчу чоң албетте тема болду. Баарыбызды дүүлүктүрдү, делдеңдетти деп коет. Мен дагы абдан катуу мындай жок дегенде кандайдыр бир жылыш болобу дегендей карадым да. Анан анализдердин баарын угуп чыктым. Бул жерде ошол Пригожин деген бул мыйзамсыз түрдө түзүлгөн, юридикалык жактан эч орду жок, жеке менчик аскердик уюм. Частный военный да.
Анан бул киши согуш учурунда өзүнчө очко топтоп, тажрыйба топтоп, ошонун баарын монетизация же болбосо кандайдыр power, бийликке айландырууга аракет кылды да. Анан жана нааразычылыктарын колдонуп оборона расмий оборонага каршы чыгып өзүнчө игрок катары чыкты да. Анан өтө чоң феномен да бул, анткени бул киши аскердик тажрыйбасы жок экен. Бул көбүнчө пиар, мындай ошондой ходдорду жакшы билет экен, ошону колдона алат. Бирок мен оюмча бул чын эле искренне эле жини келди тиги бюрократияга, эмеге, оборонага. Бирок өтө түшүнүксүз болуп калды да аягычы. Бул атайын пландаштырылганбы же чындап эле? Анан кызыктуу жери, бул өтө чоң шермендеге алып келди Орусияны. Анткени эгерде адамдын колунда күчтүү аскер болсо, тонналаган акчасы бар болсо, ушундай эме адам, демек каалагандай ойрон кылып, самолеттерди аткылап, канча адам өлтүрүп, жерлерди, асфальттардын бүт баарын жанчып, нефти базаны өрттөп, анан соодалашса болот экен да. Орусиянын мамлекеттүүлүгүн доо кетирди. Анткени закон иштебей калды. Жарыялады, иш козгоду ошол эле күнү. Нож в спину деп. Бирок кайрадан аягында тиги Лукашенко разрулить этип кайрадан артка кайтты. Бирок мындайча айтканда аларга скидка берди да. Бул скидка берүү менен Орус мамлекети чыныгы мындай бир чыныгы жыңалач жүзүн көргөздү. Анткени ядерный держава жөнөкөй өлкө эмес. Көрсө ичи өтөт чоң бардак, турбайбы? Эгер ушундай күчтүү киши чыкса, закон ага иштебейт экен. Ушул чоң сермендеси ачылып, азыр бардык дүйнө күлүп атат. Өзгөчө кытайлар, индустар, бул чоң жанагы алардын дагы ядерный бар, Кытайдыкы дагы. Алар ичинде бардак экен да, бир кишиси тополоң чыгарып каалагандай характерин көргөзсө болот экен да. Ушул сыяктуу авторитардык өлкөлөрдүн мындайча айтканда жылаңач түсү ачылып, өтө чоң шермендеге учурады. Бул деген доо кетти да на государственность. Ал жерде принцип закона, система иштебейт экендигин көргөздү. Ладно, алардын оюндары кандай болсо дагы. Бирок алар иш козгобойбуз, Украинага, Беларуска кете бер деди. Беларуска кете бер деген менен сенин кылмышыңы кечиребиз. Тиги 5-6 самолет жарылса эч нерсе эмес. Канча өлдү дагы, анча мынча кишилер. Тиги жолдорду танка менен талкалап, тиги тособуз деп канча асфальттарды эме кылды, чукуду. Жарыялады тиги особый ситуация. Ошонун бардыгы хайвай болду да. Демек колунда киши, акчасы бар, аскери бар ушундай адам өлтүргүч киши мыйзамдан жогору экен. Бул юридический жагы да прецедент түзүлдү. Өтө чоң шермендеси ачылды. Эми бул аягы жөн бүтпөйт де. Мен угуп отурсам, мунун уландысы болот экен. Арестовичти уктум. 99% мунун уландысы болот дейт. Анткени мятеж, көтөрүлүш деп коюу, төңкөрүштө кечирүү, мындай скидка берүү болбойт экен да. Адам, көтөрүш чыгарган адам же болбосо бийликти алат экен, же болбосо толук жазаланат экен. А бул орто жолдогу вариант болуп калды. Мунун аягы сөзсүз болот деген мен ушуга ишенем. Анткени азыр убакыт колдонуп атат, они время берут. Андан кийин менин оюмча бир логический аягы болот мунунчу. Анткени шермендеси ачылып калды, анын аягын бүтүрүш керек да. Кандайча бул өзүнүн ичинен эле чыккан, өзүнүн айланасында эле тамак жасап берип жүргөн адамы, бардык секреттерин билген адамы жасады да. Авторитардык өлкөлөрдө өзгөртүү жасаш үчүн өзүнүн ичинен чыккан адам жасайт экен да, мен карап отурсам. Сырттагы адам эч нерсе жасай албайт экен. Мисалы, жарандык коом, жанагы либералдык оппозициясы эч нерсе кыла албайт. Ичинен, ошо изнутри көрүп турган адамдар гана каршы чыга алат экен авторитардык өлкөдө. Демек бул ЧВК Вагнердин башчысын Пригожиндин кадамы бир ички кандай десем мындай дүрбөлөң салганга өбөлгө түздү деп айтса болот турбайбы? Ооба, анткени бир гана ушундай адам гана тең келишип, тең тайлашып номер один Путин менен сүйлөшө алат экен. А жарандары никто экен да.
жарандары канча мыйзам түрүндө жазаланып эле түрмөлөргө отуруп калышты. Ал эми колунда канчалаган пачкалай акчалары, танкалары барлар сүйлөшө алат экен. Демек бул өтө мыйзамсыз режим экен да. Ошон үчүн булардын легитимность элдин дүйнөнүн астында өтө чоң түшүп калды. Ушундай өлкө ичинде бардак болуп аткан өлкө кантип башка өлкөгө согуш жүргүзүп атат? Кантип өзүн оңдо безопасность Совет безопасностьтун бешөөнүн мүчөсү болуп отурат ушул өлкө? Менин оюмча бул чоң шермендеси ачылды. Ал тургай башка деле кичинекей өлкөлөр Орусияны тоготпой кое тургандай болуп калды. Өзүңөрдүн ичиңерде бардак болуп атса, бул жарандык гражданский войнадай болду да, бир күн созулду. Анан аягы мындай түшүнүксүз бүттү да. Анан бирок бир чети жакшы болду. Жанагы киши баш кескич киши бийликке келбеш керек албетте. Андай киши келсе биз үчүн дагы, Кыргызстан үчүн дагы өтө коркунучтуу. Анткени андай киши менен ким договориться этет? Алар бир гана күч менен, кылыч менен иш кылган адамдар. Анан башкача жолун өздөрү тапсын, бирок бир чети ушундай кишинин бийликти албай калгандыгы өтө биз үчүн да жакшы нерсе. Бирок экөө тең терс каарман Путин дагы тиги Пригожин дагы. Бирок жок дегенде тиги баш кескич адамы келбей калганы ал дагы өтө жакшы болду. Дагы бир суроо берейин деп аткам да, мисалы кичине түшүнүксүз болуп калды, эмнеге бул жерде Лукашенко пайда болду? Анан дагы мен жаңылыктарды окуп көрсөм, ошол Беларусьта эми кандай десем, атайын ошол Вагнердин ичинде болгон адамдарга бир лагерь ачыптыр да ошол жерге кайра көчүп барганга. Эмне себептен? Бул деген Лукашенко менен Путиндин ортосунда бир каймай болот ау же эмне? Бул өтө баарына эле түшүнүксүз, чоң эксперттерге деле. Бирок Лукашенко Путиндин оң колу катары бардык нерселерге даяр болуп жүрбөйбү? Биздин деле президентибиз Ушага качып отурат, көп эле ушундай запасной вариант болуп отурат да. Анан ал жака кетирип жиберүү менен бирге как бы с глаз долой дегендей ошол жака киргизип койду. Бирок ал какой-то переходный бир вариант окшойт деп койдум да. Анан Путин Лукашенко дагы ошол Орусия менен бир өлкөдө эле иш кылып атпайбы? Бир өлкөдө эле толук ошонун оң колу. Хотя көп белорус эли макул эмес мындайга. Анан ушундай кылмышкерлердин концентрация болушу Беларуска жанындагы Польшаны кооптондурду. Польшалар боевой готовностька чыгып чек араны өтө катуу жаап атышат. Анткени ушундай коркунучтуу кубалда көтөргөн адамдардын отряды тиги чек арага келип калыптыр да Белоруссияга. Анан дагы бир нерсеси, булар жазадан качып коркуп ошол жака качтыбы, кандайдыр бир өмүрүнө дагы коркунуч болдубу, тиги бардыгына каршы чыгып алып шермендеси чыга албай, ошентип ойлодум да. Бирок бул жөнөкөй калтырбайт болуш керек, муну башкача жолун таап, бир амалын таап аларга ответин, сдачасын берет болсо керек деп атам да расмий бийликчи. А силердин жеке оюңуз боюнча бул согуш качан бүтүшү мүмкүн? Бул ошондой закрытый стадия деп коет го, мындай көп билинбей азыр согуш жүрүп атат, бирок аябай катуу мындай эми жаңылыктар чыкпай эле да. Режим качан Мына бүтүшү бир аз мүмкүн? мындай толкундап болуп атат да, бир аз көтөрүлүп жанагы Каховскийге санан кайра тынчып калып ушундай. Бул чынында коркунучтуу нерсеси, эл көнүп калды да. Биз деле мисалы кыларга эмне кыла алабыз, ошентип эле отуруп калдык. Гуманитарный помощь бир аз топтодук, ары бери чурулдап азыр информационный поддержка, моральный поддержка берип жүрөбүз. Бирок бул согуш эч ким билбейт. Ал тургай президент Зеленский дагы качан бүтөрүн билбейт мунучу. Бирок мен ойлойм, азыр убакыт колдонуп атышат экөө тең. Өзгөчө Украинага кечээ өтө чоң мүмкүнчүлүк ачылды. Кечээ булардын бардак болгондо. Анан менин оюмча, мен 100% ишенем, акыры Украинанын Украинанын жеңиши менен бүтөт. Анткени бүткүл цивилизациялуу дүйнөнүн бардыгы Украина тарапта. Ал Украина тарапта эмес, адилеттүүлүк тарапта. Андан сырткары санкциялар өзүнүн жыйынтыгын берет.
Анткени Орусиянын дагы ресурстары азайып, элдеринин экономикасы өтө түшүп атат. Булардын санкциядан кийин жанагы давлениясы түшкөн адамдай мындай абалы келбей шалдырап. Акырын-акырын убакыттан кийин өтө соң эме басаңдайт. Анан жанагы нефти ресурс нелери деле түгөнөт. Алар деле азайып, акыры шалбырайт. Бүт азыр күчүнүн бардыгын согушка кетирип, анан дагы бир нерсе демографиялык ямага кетип атат Орустун өлкөсү. Бүт эркек адамдары региондон жана башка бүт эркек адамдарын өздөрүн кырып алышты да. Анан булар деле эсине келип өзүнүн элитасы, өзүнүн саясий элитасы Путинди коколойт деп ойлойм. Акыры анткени алар ядерный оружиены колдонбогонго аракет кылат. Анткени ядерный оружие эң акыркы козырь. Орустачы. Алар козырь катары шантаж кылып атат. Эгер де дагы бир нерсе колдонуп ийебиз. Бирок аны колдонсо өздөрү дагы талкаланат да. Өздөрү эң биринчи очеркте Евразияга таасир этет. Анан азыр дагы бир жаңы немелерди информациялар чыгып атат. Дагы чабуул жасайбыз деп атыптыр. Ошол Запорожьяга. Дагы чабуул жасаса, булар дагы даяр туруш керек Украинадагы. Алардын да разведкасы иштейт. Анан мен ойлойм, мынал партнерлорунун жардамы менен, бүткүл нормалдуу өлкөлөрдүн жардамы менен жана биз сыяктуу күч кубат берип мындай колдогон адамдардын жардамы менен өзүнүн ер жүрөк солдаттары жана армиясы менен менин оюмча акыры Украинанын жеңиши менен бүтөт. Ошондо Орусия нын келечеги өтө чоң күмөн да. Анткени бул өтө чоң өлкө, дүйнөдөгү эң чоң территориялуу өлкө. Мунун келечеги кандай болот? Анткени федерация деген менен эркиндик берген эмес жанагы автономный областтарына. Мен деле барып жүрөм Орусияга. Ал жерде унитарный өлкө сыяктуу мындай элдери деле тажап бүттү, бул согуштан деле тажады орустар деле. Азыр бүт жакшы эл, акылдуу акыл эстүүлөрүн баары сыртка чыгып кетти. Байлары бүт мына айласы жоктор жана колдогондор эле калды ичиндечи. Анан акыры баары жеңет, мүмкүн жылдын аягына келеби. Азыр как раз ошо кышка карата суук кезге түртүп атса керек мына орустарчы. Бирок көп территориясын кечээ бошотуп алды. Мен жаңылыктардан көрдүм. Мынал Донецкий область жакта көп видеолорун да көрдүм. Көп жерлерди бошотуп сүрүп чыгарып атышат азыр. Ошондо позициялар толук жерин бошотсо, Крымды алса, мүмкүн жылдын аягында, мүмкүн эмки жылдын башындабы, мен оюмча ийгилик жеңиш Украина тарапта болот деп ойлойм, чындык тарапта. Негизи эле көп адистер айткандай, Орусия өзүнүн тышкы саясатын жүргүзө эле ички саясатын таптакыр унутуп калыптыр. Ошондуктан азыр бүт ички саясатында болгон мындай откат азыр көрүнүп атат да, могу согуштачы. Рахмат Бурулайым, кичине ушул талкууга кичине түшүнүктүү болуп калды окшойт көрөрмандарга. Сиз менен Бурул Усманали, мен Касиет Мамырбай жана Арча Медиа болдук. Саламатта калгыла. Чоң рахмат.